Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана менин каналымдагы подписчиктер, кандайсыңар? Биз мына азыр распродажа кылып салдык пальтолорду. Бааларын билип келсеңер, арзан кылып берип атабыз. Келгиле, азыр көрсөтөлү. Шашпай тартып көрсөтөбүз бирден. Мынакей, могунун модельди көрсөңөр, азыр жаңы чыгып аткан модель, жакалары чечилет, классический вариант болот. Көрсөтчү, канча сом бул? Бул негизи 12 000 сомдон сатылган, бул турецкий. Муну азыр 6,5 кылып атабыз. Арзандатуу. Турецкий, 6,5 миң сом, распродажа. Бирөө калган. Размерлерин айтып кетели, кайсы размер калды? Размери бул 36 турецкий. Ошондо 46, 42, 44 болуп калат. 42, 44, российский размерде 44 болуп калат экен да. Анан өзү турецкий, бул 36-размер. Анан дагы. Көрдүңүздөр да, материалдары аябай жакшы. Буну негизи 10 000 сомдон жогору сатылган пальто 6,5 миң сомго түшүрүп салды. Мен распродажа кылып атабыз ушундай атайын. Клиенттер, менин клиенттерим, сиздер үчүн, көрүңүздөр. Бул дагы бар, бул бир аз узунураак, бул да турецкий, жакшы. Фирма Майя деген фирма, жакшы аябай. Майя фирмасы, мынакей. Бул темно синий расцветка, 36-размер. Мындан да бир штук калган. Бул дагы 36-размер, бир штук калган. Баасы? Баасы 10,5дан сатылган бул. Муну азыр 5,5 кылып койдук. 5,5 миң сом, мынакей. Аябай Туугандар. Өзүнүн баасы. Чисто турецкий, мынакей, 36-размер. Көргүлө, бирден, экиден размерлер калган үчүн силерге арзан кылып распродажа кылып атабыз. Так что шашылыңыздар, өз размериңиздерди билип келсеңиздер болот. Бул кандай модель? Мунун жакасы чечилет экен, э? Чечилет. Жакасы натуралка бул. Натуральный. Бобер жакасы. Асты узунураак бул. Узунураак модель экен бул. Бул 8,5, 9дан сатылган, муну азыр 4,5 кылып койдук. 4,5 миң сом экен, туугандар. Размер 46, 48 калган размер. Эки размер калыптыр. Эки размер мындан. Калган. Мынакей, так, кечээ жакында как раз могу фирманы тартып берчи деп бир кыздар сурап аткансыңар. Мына, как раз ушул фирма, 46 менен 48 калыптыр. Мынакей, көрүңүздөр, бул дагы ремень менен экен. Кийип көрсөңөр, мен ойлойм, жакшы жарашат. Сүрөттөн дагы жакшы көрүнбөйт, келип мындай байкап көрсөңөр, живой көрсөңөр, жакшы көрүнөт бул пальтолор. Бул пальто кайсы размерлер калган мындан? Бул пальто 46, 48 калган, мунун дагы эки штук калган мындан. 46, 48, как раз көбүнчө 46, 48 кийген кыздарга повезло экен да. Мынакей, арзан кылып берип атабыз. Бунун да жакасы натуральный, чечилет. Бунун баасы канча кылып? Стойка, воротник. Бул деле ошо 9,5, 10дон сатылган. Буну ошо 4,5 кылып берем муну деле. 4500 сом, мына, туугандар. 500. Колу чечилет бул. Колу чечилет экен, жакасы Три чечилет четверть экен. Болот. Три четверть болуп дейт. Баягы плечосу реглан. Плечосу реглан келет. Модный одни. Могу моделичи мондай түз кеткен модели, жакшы модель. Мындан 46 менен 48-размер калыптыр. Булар, бул Пекин фабричный. Мынакей, туугандар, бүт баарын эле көрсөтөлү. Мындан да дагы бир модель. Булардын да жакасылары натуральный писест. Бул да чечилет жакасы. Мындан кайсы размерлер калган? 46, бир штук калган. 46, бир штук калыптыр. Мынакей, жакасын бул жерин чечип койгонбуз, жакасы мындай болот. Баасы? Баасы мунуку деле Распродаж. ошо Пекин фабричный, бул деле ошо 9, 8,5дан сатылган, муну деле 4,5 кылып. 4,5 миң сом, то есть 50% болуп калып атат да бул жагы скидка. 4500 сом, туугандар. Мынакей, анда эмесе дагы кийинки пальтолорду көрсөтөлү. Мындан да кайсы размер калды дедик? Мындан 46, бир эле. Бир штук калыптыр, бул 46-размер, туугандар. Мындай бар, турецкий короткий. Турецкий короткий модель, бир аз классический вариант деми. Бир аз сезонный келет. Кайсы размерге калды бул? 36-размер калган. Бир штук, э? 36, 38. А, эки штукпу? Бир штук калган. Бир штук, 36. Мынакей, российский размерде 42 экен. Көрдүңөр да, Мелисса деген бул дорогой фирмалардын пальтосу, турецкий. Мынакей, как раз азыр сезону келди. Бунун баасы, распродажа баасын айт сразу эле. Распродажа баасы 5500 сом. Распродажа, мынакей, 5500 сом, Мыналарды туугандар. эле айтчы. 10 000. Мен көрсөтчү. Мынаны көрсөтчү. Азыр аларды отдельно тартабыз. 10 000 сомдон болгон бул пальто. 10-11 миң сомдон сатканбыз, мынакей. 10-11 миң сомдон саткан турецкий Мелисса фирмасындагы 5500 сомбу? 5500. 5500 сомго алып кетсеңер болот. Дагы ия, а могу модель дагы жакшы модель. Бою узун кыздарга дагы жакшы жарашат. 46-размер. 46-размер, бир штук калган дейт, мынакей. Сен көрмөсөң, сага пайдасы жок да, өзүнө клиент алып келет да. Мынакей, көрдүңөр, жакалары да чечилет, достор. 46-размер. Клиент келет болуп. Көргүлө. Товар тарткандан эч пайда. Баасы канча болот? Баасы 4500 болот. 4500 сом баасы, распродажный баалары. Шашылыңыздар андыктан, туугандар. Сатат бул. Дагы модельдер? Болду, ушул модель пальто. Дагы пальтолор, ушундай пальтодор, мындай өңдөр менен пальтолор бар. Келсеңер болот, номерди жазып коебуз. Ватсаптан дагы суроолоруңуз болсо, жазгыла. Жилеткалар. Жилеткаларбы? Тартып, ушундай чыгарып турабыз. Ценаларынбы? Ценалары. Анда эмесе, көрүшкөнчө, туугандар, рахмат. Ушул жерде эле барбы же алып келесиң? Брат, баардыгы.